Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, туугандар? Бүгүнкү чыгарылыш биз Алай району Арпатектир айылындабыз. Ушул өзүңүздөр көрүп турган буурул атты, өңү өзгөчө күрөң атты, туугандар, тартып көрсөтүп берели. Азыр бул ат боюнча толук маалыматты ушул минип турган жигиттен сурайбыз, туугандар. Атты даана, атты маалыматын жакшы кылып айтып берсин. Биз менен чогуу болуп, бул ат боюнча бир сурайлы. Ассаламу алейкум, Ринат таксыр, кандай, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы. Атты сатууга койдуңарбы? Сатууга. Эмне үчүн сатып атасыңар? Үйүр алмаштырыш керек. Үйүр алмаштырыш керек. Балдар чоңойгон. Бул аттын үйүрү күчтүүбү, кандай? Үйүр жакшы. Үйүрү жакшы. Канча бээге коюлган? Азыр үйүрдүн сезону дейм, а? 11-12 беге койду. 11-12. Мына жерде жүргөн кулундар ушунун кулундары? Дал өзү. Дал өзү. Булар карабайыр экен, э, таза. Карабайыр. Аттын кандай өнөрлөрү бар үйүрдөн башка? Үйүр, кулагы бар. Кулагы кандай? Бир чалып көрчү аттын чуркагандарын, бир сыйра көрөлү, туугандар. Үйүрдү алмаштырам деп атат. Биз азыр Алай районундагы Арпатектир айылында турабыз, Правдада. Ушул атты сиздерге үйүрүн алмаштыруу үчүн сатып жатыптыр, ошого тартып көрсөтүп атабыз, туугандар. Мынакей. Азыр бул ат боюнча дагы сурайлы, атка толук маалыматты сиздерге айтып жеткирели. Көрүңүздөр, туугандар, эгерде баасы жагып, сиздин көңүлүңүзгө толгон болсо, купулуңузга толгон болсо, туугандар, сүйлөшөсүздөр. Мен алдыда номерлерди коюп өтөм. Бирок бул аттын боюнун бийиктиги канча чыгат? 1,60 тегерек. 1,60тын тегереги, э? Улакка мындай кириштери жакшыбы? Жакшы. Жакшы, э? Өзү инимики да бул. А, иниңики. Жакшы. Неме, улак деле жакшы чаппайт өзү. Чабан десеңер, барып бир эки качырат. Бирок мындай жүрөктү Жакшы. Жүрөгү жакшыбы? Жүрөгү жакшы. Жүрөгү жакшы. Ден соолугучу, путтары? Ден соолугу жакшы. Куттары жакшы. Көрөм. Мынакей, туугандар, атты сиздер дагы көрүңүздөр. Төрт асы. Төрт асы жашы, э? Бунун өңү кандайга кирет бул, а? Жайындасы сары болуп кетет. Хамелеон. Хамелеон. Ушу Семиргенде семиргенде алмашат дагы. алмашат. Мынакей, туугандар, бул атты толук түрдө көрүп атасыздар. Азыр мындай бастырчы, үйүрдүн аты. Жоргосу. А, жол жоргосу барбы? А, бастыра бер. Мынакей, туугандар, эми баасына келип токтолобуз дагы, бир сыйра чабабыз, туугандар. Алыстан өткөрүп, ушул жерде бир көрсөтөлү. Ринат, баасын канча деп атасыңар эми? Мындай жакын эле коюлса керек, э? Жакыны 160. 160. Ками бар. Бирок дагы кеми бар 160тан. 2000 долларга жетпей калат экен, а? Жетпей калат. 1900 долларга, 1850 долларга барабар болуп калат экен, туугандар. Желеде турганбы? Желеге коюлган, только желеде. Только желеде. Кулун тиштебейт? Жок. Жакшы эле токтотобу? Жакшы. Жакшы эле, э? Бир бастырып койчу. 10-11 бени токтотот. 10-11 бени токтотот. Мынакей, достор, 160 000 сом. Бааларга болгон өзүңүздүн көз карашыңыздарды жазып кетсеңиздер болот. Алам дечү болсоңуздар, Алайдын Арпатектир айылына келесиздер. Күлчөдөн бир 10 километр алыстан жайгашкан. Бери бастыр, Ринат, бери бир чаап өтүп кетчи, кой бер, э. Мынакей, туугандар, бүгүнкү чыгарылышыбыз ушуну менен, бүгүнкү ушул жайда сары, семиргенде күрөң, мындай кара атка айланган, чабдар атка айланган бул атты тартып көргөзүп, дагы өткөр, дагы өткөр, дагы өткөрүр, соңуна чыгармакчыбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар, келээки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө.